Саламатсыздар, урматтуу замандаштар. Бүгүн биз студиябызда мына коомчулукта кеңири талкууга айланып бараткан Манасты кино кылып тартуу жөнүндөгү теманын айланасында кеп кылмакчыбыз. Бүгүнкү студиябыздын мейманы белгилүү кинорежиссер Бирназаров Темир мырза. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Темир мырза, сөздү түз эле өзүнөн баштасак да, мына коомчулукта ушул Манасты кино кылып тартуу жөнүндө идеялар көтөрүлгөн. Ошонун негизинде, мисалы үчүн мына кечэ жакында эле Голливудда ушул боюнча контракт түзүлүп атат деген маалымат интернет айдыңда тарап жүрөт. Белгилүү продюсер, кинорежиссер деп өзүн тааныштырат. Өмүрзак Төлөбеков деген мырза ушул Манасты киного айлантуунун тегерегинде аракет кылып жүрөт да көп жылдардан бери. Анан ушул Манасты киного айлантууга кандай көз караштасыз негизи? Мен муну эми 10-15 жылдан бери эле каршымын деп өзүм эми көз карашымды айтып келе жатам. Буга чейин деле тиги ким топчукем. Топчу айкебиз. Топчук Турмалиев. Ал киши да счет ачып мындан бир 8-9 жыл мурун, 10 жыл, даже 10 жыл болуп калды. Ал үйгө чыгарып отурган жерине баарыбызды кинорежиссерлорду чогултуп алып ушундай счет ачтык. Ушу Манасты тартабыз деген бир сунушун киргизген да. Мен анда да каршы чыккам. Экөөбүз даже телевиденияга түз берүүгө чыгып экөөбүз бираз мындай эмелеп да кеткенбиз да. Анткени мындай да бизде баягы мамлекетти бир мындай өксүк деп коебуз да, комплекс деп коет го. Эми баягы мындай эстикебиз, мындай мактана турган эстикебиз жок калганда ушу сыйпалап эми ошону таап алганбыз да. Эми бул туура эмес да. Анткени эми ар бир режиссер дейбиз же болбосо дагы бир мындай атын чыгарам же ак каражат табам деген эле мурун Айтматовго асыла берчү. Айтматовдун чыгармаларын асылчу, анан президенттер жөнүндө кино тартып бирчү эп деп анан эми Манасга асыла башташты дейм. Эми мен мындай бир суроо берер элем да, канчалык деңгээлде ошого муктаждык бар киного тартканга да. Да, мейли тарыхыбызды тааныталык дейлик, эме кылалы дейлик, бирок мен дагы бир нерсени айтып кетким келет да. Манасчылык формасы бул кыргыздарда, бир эле кыргыздарда бар да. Ооз эки жанагынча Сапты Батыров айтып берген, бул бизде эле бар. Биз качан кино кылып тартканда манасчылык өнөрүбүздү жоготуп алабыз да. Анан элестеткиле эми мындай да, эми кинону көрөт, Манас ушундай турбайбы депчи. Бир адам өзүнүн көз карашын эми канчалаган кишилерге таң ойлойт да, мына ушу мындай Манас ушундай болгон деп. А манасчы айтып берип атканда, бир манасчы канча киши, жүздөгөн киши угуп отурса, ар бир угарман өзүнүн кудуретине, өзүнүн фантазиясына жараша кино көрө беришет. Мына ошол сонунда. Анан элестеткиле Манасты бир таң ойлойт да, ушундай Манас ушундай болгон депчи. Мен эми бул мындай ыйык нерсе туюк болот деген жакшы да. Биз баардык нерсени ушул тебелеп тепчеп өзүбүздүн адам баласы ушундай да негизичи. Баарын тең бир ачып аңтарып бүт баарын чачып көрүш керек да. А ушу ыйык боюнча калтырганга болбойбу? Анан эми андан башка толтура да, тема деген толтура. Мына азыр эле өзүң айтып аткандай кенже эпостор толтура. Анан мындай бир курч, мындай көйгөйдү чагылдыра турган бир мындай темалар аябай көп биздечи. Эми тарта берсин да. Анан сөзсүз түрдө эле Манасты тартып, эми ал Манасты тартканда деле бал ошол жерде проблеманы же эмени чагылдырайын деген жок, атын чыгарайын деген эле нерселер да. Мен муну таарынбасын, бирок ошондой эле эме бул. Ошондой эле мындай бир кечирип койгула, афера деп айтсам да жаңылып эметпейм да. Да, ошондой эле. Буга чейин канчалык ушундай аракеттер болуп келди? Мен муну айтпадымбы жана? Мен билгенден ушул 90-жы жылдары топчуэгабыз счет ачып мындан 10 жыл мурун аябай эме болгон. Анан ага эл деле көп эметкен окшойт, билбейм, мындай көңүл бурган жок окшойт, ошо менен калып кетти да. Андан кийин билбейм, анан мультфильм кылып тартып көрүштү, эмне кылып атышат, билбейм. Мындай да, эми жаңы форма менен элге жеткирели дейт, кээ бирөө жазып атат эмне экен, кино болсо эмне болот экен, тигин болот экен, мындай болсун да депчи.
Эми манасчылык дайра айтай, манасчылык форма бар, манасчылар бар. Биздечи ушуларды сактап калышыбыз керек, наоборот. Туурабы? Анан эми кино билбейм эми. Албетте эми баалуу ар кимдин көз карашы, бирок бул улуттук баалуулук болгондон кийин ушундай нерселерге биз негизи мындай бир кылдат мамиле кылып, мамлекет тарабынан бир коргоого алынышы керек го деп ойлойм да. Мисалы үчүн, ушул Манас жөнүндө кече интернеттен окуп атабыз да. Голливуддун белгилүү продюсерлери менен макулдашуулар жүрүп, келишимдер түзүлүп атат деп окуп атабыз. Ал Турсун ошол керектүү сумманын өлчөмүндө айтып жазып атышат. То есть процесс кетип калды да. Эми ушул аягы эмне менен бүтүшү мүмкүн? Жок, эми бул мен эми багы мындай дейм, бул сөз да, сөз жөн эле айтылды, газетага жазылып кетти. Эми мунун аркасында канчалык деңгээлде мындай реалдуулук жатканын билбейбиз да сен көрүш. Туурабы? Билбейсиң, бул эми балким коомчулук кошуна ырыт көрөйүн кандай кабыл алат деген балким бир ушундай бир ыкмадыр. Билбейбиз кандай продюсер, ким деген продюсер. Белгисиз, эми ал жакта толтура продюсер деген. Голливуддун эле продюсерлери эмес, Индияда мына Болливуд деп айтат эмеспизби? Болливуддун дагы продюсерлери аралашып атат деген сөздөр айтылат да. Эми мен канча жылдан беричи мына кинодо келе атам да, эми мен бул эми мактангандык эмес. Голливудда бир продюсерлер чыккан магачы, бир кыска метраждуу фильмди толук метраждуу кылып тарталы деп, анан аябай 2 жыл кат жазыштым, 2 жыл. Алардын мындай талабы аябай эме болот экен да. Даже кагазы башкача да. Кагазы, сценарийди жазган, анан бекиткен, даже мындай бекиткен эмелерин эмнен бери ушундай болду. Мага Сорос фонду жардам берип эме кылып атышты да. 2 жыл кат жазыштым. 2 жыл улам сценарийди мындай оңдо, тигиндей оңдо дейт, жиберем кайра эме чет, жиберем кайра эме дейт, анан кийин жок болуп кетти ал продюсерүнчү. Вообще эле жок болуп кетти. Ответте берген жок, кийин эме болду анан. Кийин бир 10 жыл өткөндөн кийин ушу Америкадан баягы продюсерлер келип турду, режиссерлор келген экен, Монголиядан кино тартабыз деп, анан булар дагы арзан жерди иштешет да, арзан мындай арзан күчтүү эме кино тартыла турган жер. Анан ошолор менен жолугуп сүйлөшүп калып, анан айттым, силер ушундай мен бирөө бир продюсер менен жазышып 2 жыл анан ушул жок болуп кетти десем, каза болуп калган деди да. Көрсө баягы мен эметпейм, өтүп кеткен экен да. Анан булар жөн эле макул дей койбойт, булар дагычы ар бир тыйынды эсептейт, ар бир эмени эметет, канча. Анан бул жөндөн жөн эле макулдабай деген, эми бул билбейм эми. Акыбаттан өзүн акташ керек. Анан эми булар тем более булар капиталисттер. Биз баягы идеологиясын карайбыз, гуманизм, гумандуулук мындай тигүү десе, булар эң башкысы акча каражат алып келиш керек да. Келиш алып келиш керек. Анан мисалы Турцияда тарыхый фильмдерди, тарыхый киноларды тартуу боюнча кандай бир деңгээлде этап-этап менен өсүш бар да. Балким Турциянын кинорежиссерлери менен сүйлөшүп көрсө болот беле. Нурдин, мен айтып атам. Мен такыр каршымын, Манасты тарткан каршысыз. Тарткан такыр каршымын. Анткени мен азыр мына өзүм Манасты окуганда такыр мындай кино кылып элестете албайм. Аябай ушунчалык эме да, ушундай объем, ушундай эме да, эпический эмес. Анан эми ал жерде кайып болуп кеткендер, эмелер билбейм, эми мен мындай эмете албайм да. Эми элестетип бирөө Манасмын деп бир атты чапкылап, татырактап, тияка бияка чаап, кыйкырып өкүрүп жүргөн көрүп эме андай элестете албайм да. Макул, биз ушундай позицияда туруп турсак, алар болсо аракет кылып атат. Мисалы үчүн ошол эле мына биздин ошол Өмүрзак Төлөбеков мырза аракет кылып жүрөт да. Кечээ жакында деле мына Манастын уулу Семетей деген кино тартылды. Ал канчалык деңгээлде өзүнүн максатына жетти билбейм. Прокатта деле көрүнбөйт. Балким ал ошол чет мамлекеттерде коюлуп жүрөт окшойт да. Себеби мына интернеттен окуп атабыз, Америкада коюлуп жүрөт деген маалыматтар чыгып атат да. Анан процесс токтобойт экен да, муну кантип тыя алабыз? Эми бунун баары сөз, Нурдин.
Америкада коюлуп атат, эми прокат болуп атат. Сөз мунун барчы. Мен бир эле нерсени айтайын. Мен түнкү кырсык фильмимди Кытай прокат кылабыз дешти да. Себеби мындай делегация бардык да. Бүт канча киши бардык, барып ошол жерден алар биринчи намерениясына кол койду, ошондо толтура жөнө церемония укмуш болот экен да, баягы жөн эле кол коюу үчүн укмуш чоң церемония. Анан аны ар бир ошол фильмди прокат калыш үчүн ар бир министрлик көрүп чыгат экен да. Канча зыян, коомуна зыян келтирбей, идеологиясын тийбусун бүт бүт. Ошондо бир жылга чукул, андан кийин анан кол коюлуп эме болду да. Ал жөн эле ала коюп прокат кылыш, ал андай бул өтө татаал нерсе. Анан ал парса эле эме кылып, билбейм эми Америкада система балким акчасын төлөсөң көргөзүп коёр эми. Анан мен аватарды көрүп аткандарынан биздин манастын семетейди. Түшүнүктүү. Жеке өзүңүздүн чыгармачылыкка өтсөк, Темир мырза, бүгүнкү күндө эмне мында алексиз? Эми айта берейин, мындан 2 жыл мурун Темирбек Жолдубаевдин Актоко деген чыгармасы бар да. Аябай жакшы чыгарма экен. Ошонун негизинде кино сценарий жазганбыз. Бул жерде Арслан Кочиев, мен ошо Темирбек Жолдубаев деген жазуучу, ушул үчөөбүз жазганбыз. 16 жылда ошол 16 жыл тууралуу да мен кээ бир үркүн дейт, бирок үркүн фону да, баягы Жамиладагы согуш убагындагыдай, мисалы Жамилада сүйүү жөнүндө, бирок согуш фону болуп кетет го. Ошол сыяктуу сценарий жазып былтыр кеткен, ушул бүт экспертный комиссиядан өткөн, бүт баардыгынан өткөн. Анан азыр ошол жогору жакта премьер министрдин эмесинде жатат, качан кол коюлат деп ошону күтүп отурам да. 2 жыл болду ошону проект, ошол долбоорду ишке ашырсам деген ойдо ошону күтүп отурам. Буга чейин кандай фильмдерди жараттыңыз? Акыркы акыркым ошол жанагы түнкү кырсык 2016 жылы тартылды. 2016 жылы түнкү кырсык тартылды. Мен азыр кыргыз киносун деген чоң жетишкендик деп эсептейм. Пока андан мындай чогуу сыйлыкка бизде эч ким ала элек. Кайсы сыйлык алдыңыздар? Таллинден А класстагы фестивалдан гран-при алынды. Андан Кытайга прокатка кетти. Ушундай ийгиликтер болду да. Вот ошол анан азыр дагы чыгармачылык, мен баягы сценарий жазып дагы ошол китеп жазып атам балдар үчүн, студенттер үчүн. Режиссер деген эмне, драматургия деген эмне, кино деген негизи кино деген эмне, ушулар жөнүндө да. Кто бизде мындай да, азыр тилекке каршы эптеп баягы сюжетти чүргөп алат да, бир окуяны чүргөп алып эле анан ошону экранга алып чыгат. Актер ойнойт, а режиссер эмне кылганын да түшүнбөйсүң. Мен өткөн тамашалап атпаймынбы? Актер ойнойт экен, тиги драматург жазып берет экен сценарист, оператор тартат экен, а режиссер эмне кылат деп. Режиссер ал миша айтат экен киши да, кылкырбай көрүп ушу кино тарткан миша айтат экен киши. Ошолорду жазып ошол кыргыз кино чөйрөсүндө кандай жаңылыктар болуп атат? Эми толугу менен реформа кылбасак болбойт да. Мындан 2 жыл мурун кыргыз фильмге директор болуп Акчол Бекболотов деген жигит келген. Кыргыз киносунун тарыхында эң жаш директор болуп келди да. Аябай жакшы чоң ийгиликтерди алып келди да. Мындай ийгилик болгондо кандай, даже ушул өзүнүн демилгеси менен 110 000 доллар алып келди да. 110 000 доллар ошол көптөн бери бизди мындай жанагы пленкада сакталган кинолорду үстү цифрага өткөргөн бир аппарат алып келди. Толугу менен колунун келишинче бүт ремонт кылды. Киностудиянын тегеретесин жашылдандырды. Аябай мындай аябай жакшы иштеп, абдан жакшы иштеди деп айтсам жаңылбайм да. Баары тең ыраазы болуп, анан азыр ошол департаментке жетекчи кылып отурушту. Жакында эле бир демалыш болуп калды да. Вот анан эми толугу менен кинону реформа кылбасак болбойт да. Анткени мындай да, мисалы бизде мына мен 2016 жылдан бери жумушум жок да. Эми бир жыл аралыгында бир жыл тиги главный башкы редактор болдум. Андан бери мисалы ошол эле Эрнис тактан баарыбыз тең 6-7 жылда бир кино тартабыз да. 6-7-8 жылда кино тартабыз, бирок зарплатабыз 13-14 000 сом. Калган убакта кантип оокат кылат деген киши жок. Анан баары ойлойт да, булар кино тартып атса кыргыз фильмден айлык алат депчи. Мисалы элестеткиле, эми кыргыз фильмде бухгалтер тигилер булар алгандары 20 000, 17-20-23 000 ушунун тегеретесинде. Биздики главный вот кинону, мисалы мына
Ошо кино тарткандар айлыгы 13-11 миң болот. Анан убактылуу иштейбиз 6-7, там 8 ай, 9 ай кино тартып бүткүчө бүттү. Андан эми штат кирип кетет. А кыргыз фильмде только ба административный эмелер да. Мисалы, директор, помдиректор, замдиректор, гендиректор, анан тиги бухгалтер, главный бухгалтер, экономист, тиги администратор. Бир дагы мындай чыгармачыл персонал жок да. Оператор, художник, режиссер деген жок. Ана ушундай да. Анан анын айлыктарында эң кызыгы ба чыгармачыл адамдардын айлыгы көбөйүп атканда мисалы чыгармачыл адамдар категориясына кирбей калып турбуз да. Неге? Билбейм, ошого таң калам да. Болгон чыгармачыл адам сиздерсиздер го дейм. Анан бизге кирбей калыптыр режиссерлор, кинодо иштегендер кино кирбей калган да. Мисалы департамент кыргыз фильмин иштеген штатта отургандардын айлыгы көтөрүлгөн, а режиссер менен операторлордуку көтөрүлбөй калган да. Азыр биз менен мисалы кыргыз фильм мен тиги кыргыз фильмге сценарийим өтүп кино тарта турган болсом айлыгым 13-14 миң сом болду. Актерлордун күнүнө 500 сом. Күнүнө 500 сом. Анан ал эң кызыгы мындай да, актерге күнүнө 500 сом төлөйсүң, командировка кетет эмегечи. Көлгө, Жалалабадка, тияка, бияка барып тартылат. Бирок ошол командировка төлөнбөйт, ошол 500 сом. Анан кантип тартылат аларчы? Ошонун мунун баарын эми баягы мына азыр Акчоол келбеди, жаш жигит, бул англис тилин да билет, түрк тилин да билет, анан бул системаны аябай жакшы билип калды да, болчу. Оператор болуп, метте актер болду. Ушунун баарын ушул реформа жазайын деп мындай эметип атат да, биз бул жигитке ишенебиз, анткени өзү аябай аракетчил, бүт ар бирин мындай кылдаат эме кылат да ушу. Анан азыр болбой эле ушул азыркы системаны жакшы билген, азыркы учурдун талабын билген жаштарды эметпесе буга чейинки иштеп келгендер баягы Брежневдин убагындагылар да көпчүлүгүчү. Анан азыр деле баягы нормативный кинонун нормативный актарын тигилердин булардын сурасаң илгерки 72 жылкы 74 жылкы СССРдин учурундагы эмелерди алып чыгышат да ошолор менен нормативный эмелер менен карашат да. Азыр болсо техника өзгөргөн, талап өзгөргөн, учур өзгөргөн. Анан ушундай жаштарды алып келбесек азыр ким буюрса толугу менен реформа болот деп ишенип атабыз да. Мына кинолор анткени менен тартылып эле кинотеатрларда коюлуп аткандарын көрүп атабыз да. Ушул жаш кинорежиссерлордун арасында мындай данеги бар идиректүү кинорежиссерлорду байкай алдыңыздарбы? Аябай жакшы жакшы жаштардан аябай эме бар да. Мисалы ошол эле Асель Жураева деген кызыбыз мына жакында эле Ирандан жакшы приз алды да. Асель, Аман, Байзак деген жигиттер бар. Булар менин окуучуларым, мен сыймыктанган адамдар да. Эми булардын жаш деп айткан мисалы Ибадулла Ажыбаев деген пенсионер келип окуган, өзү врач. Пенсияга чыгып келип окуду да, менден 2 жыл окуду. Азыр толтура, азыр дүйнөнү кыдырып жүрөт. Сонун фильмдерди тартып жүрөт да. Өзүнүн баягы тармагында врачтардын жашоосун, эмелерин тартып, сонун фильмдерди жаратып жүрөт. Өткөндө бир передачаны карап отуруп кыргыз киносун жаап салыш керек. Анткени мынакей менчик кинолор да тартып атат. Негизи мамлекеттен кинону алат, анан акчаны алат, бирок кыйраткан кинолор жок деген мындай эмени уккан да. Бир чети алардыкы да туура да. Туура. Анткени кээде бизден баягы андайларда болот да, эми баягы элдин мамлекеттин акчасына тартып аткандан кийин ошол мамлекетке ылайыктуу кинолорду улуттук каада салттын артына ушуларды чагылдырышыбыз керек да. Кээде кичине мындай эме болуп калат да. Бирок болбой эле мындай да, эми эгер баарын тең элечи акчага айландырып эме кыла берсек бул да туура эмес да. Анткени ошо пример келтирип атат, тиги Америкада мисалы мамлекет эч качан каржылабайт дейт киночу, туура айтып атат, каржылабайт. Бирок автордук кинолор тартылат. Аякта Джим Жармуш деген бар, мисалы сонун эмеси бар да. Мына жакында эле Хлоя деген бир немка тартты, Земля кочевник деген шикарный автордук фильм да. Буларды да алар акча алып келбейт, бирок ошол учурдун мүнөзүн, проблемаларын чагылдырат да. Сонун фильмдерди, Дэвид Линч, сонун фильмдер да булардыкычы, бирок акча алып келишпейт. Анан мисалы эгер ошондой мындай ошондой кандайсың, ошондой позицияда турсак андай эстеликтердин баарын алып салыш керек. Алар да акча алып келбейт да, музейлер да акча алып келбейт, туурабы? Мисалы Айтматовдун китептерин чыгарбаш керек, ал да акча алып келбейт. Ушул кыргыз киносуна мамлекет тарабынан кандай колдоолор көрсөтүлүп атат бүгүнкү күндө?
Ушул акыркы 25 жылдан эми саз кулагандан бери быйыл аябай жакшы мындай эме болду да. Көңүл бурулуп каражат бөлүнүп атат. Мун эми баа эми кандай болсо ошондой айтышыбыз керек да. Анткени жакшы. Кудайга шүгүр, абдан жакшы көңүл бурулат. Ошол арасында талап коюлат. Анан даже токтом чыкты го президенттин кыргыз киносун мындай эме кылсын депчи. Ошого жарыша иш болуп атат негизичи. Анан жана жаштардан дагы өмөтпөй кеттим окшойт. Жана Аман өткөндө Аман деген жигит кино тартып тур, сонун кино тартып тур жана аты баш этумай дей, ушундай деген бир. Бирок наркотик жөнүндө ошо биздин көйгөй да, мамлекетте көйгөй тууралуу жакшы кино тартып атат. Жаштар үчүн айтып кетейин деген да. Сиздер мына бир өзүнчө бир муун союз ачыргандан кийин өзүнчө бир муун өсүп чыкпадыңыздарбы? Кинорежиссерлордун өзүнчө бир муун өсүп чыкты. Эл аралык сыйлыктарды, баш байгелерди жеңген бир Актан Арымкулат, сиз, Эрнис Байке, дагы Мурат Сарыулу деген режиссерлор өсүп чыктыңыздар да. Эми ушул режиссерлордун ортосунда карым катнаш кандай бүгүнкү күндө? Жакшы. Анткени эми биз аспыз тең баа болбой эле. Атаандаштык жок. Жок андай. Эми кандай атаандаштык бар? Албетте бар. Бирок эми атаандаштык болгондо мындай да, ар кимдин өзүнүн темасы да. Мисалы менин өзүмдүн темам бар. Актандын өзүнүн темасы бар. Эрнисттик өзүнчө тема. Ошондуктан бул жерде деле баягы мындай эме жок. А мындай бирибизге көп мындай кеңеш. Мындай да бизде атаандаштык эмес, а наоборот бизге бирибизди уксун деп аракет кылабыз да, жакшы киносу чыгармасы жакшы болсун депчи. Ошондой нерсе бар да бизде. Анан бул анын үстүнө мындай болуп калды да. Саяз кулагандан кийин кыргыз фильмде бир да чоң режиссер калбай калган. Депутат болуп кеткен, министр болуп кеткен, анан биз мындай жылагач жерге келдик да. Анан баягы кино тартып баштаганда мен ушул кыргыз киносун эки эмеге бөлүп жүрөм да, эки этапка бөлүп жүрөм да. Бул кыргыз СССР киносу, кыргыз СССРнын киносу да. Бул ушул 91-93 жылга чейин деп айтсам болот да. Ага чейин идеологиялык шор бар болчу да. Башкы каарман коммунист же болсо баягы социализм деп айтсак болот да. Ошондой болчу да. Сөз анткени ошол убакта цензура бар болчу, сөз алкаш болбош керек, жаман нерселер болбош керек деген сыяктуу нерселер болчу да. Обязательно вот коммунист там Лениндин эмес портрети же да бир беле болчу да. Ал эми 93 жылдан кийин бизге мындай каражат эчтеке жок. И бирок цензура жок болду да. Каалаганарды тарткыла, бирок акча бербейбиз деген болуп калды да. Акча жок. Ошол учурдан баштап улуттук кыргыз киносу жаралды да. Мына менден Актандан башталды деп айтсам мындай жаңылышпайм да. Бизде баягы анткени бизде цензура да болгон жок, бирок акча да болгон жок. Анан ошон үчүн оюбузга келгенди тарттык да. Оюбузга келгенде кандай баягы мурунку башка бирөөлөрдүн көзүн карап эмес, а өзүбүз каалагандай тарттык да. Уже экинчи улуттук кыргыз улуттук киносу башталды деп айтсам болот да. 93 жылдан баштап. Ошондуктан көп фестивалдарда баягы көп катышып көп, мисалы мурункуларга караганда биздин президентибиз аябай көп да, абдан көп да. Кыргыз улуттук кино жүзүн толугу менен көргөзө алды десем болот да. Дагы шедеврлер болду, мисалы Океевдин шедеврлери бар, Болот Төлөнчү Шамшиевдин сонун фильмдери бар. Бирок баягы идеологиялык бар эмелер бар да алардачы. Бир гана нерсе Океевдин Төлөмүш агабыздын Бакайын жайыты. Мына ошого чейин таң калам да, ушул фильмди кантип ошо допуск этет экен да. Анткени ал жерде ачык эле көрүнүп турат да баягы биздин көчмөн цивилизациясын талкаланып атканы. Ушундай. Бизде Кудайга шүгүр, биздин ортобузда жакшы мамилебиз, мындай чыгармачылык мамилебиз жакшы эле да. Коңшу мамлекеттерден мисалы Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандын ошо кинорежиссерлор менен мамиле барбы? Аябай жакшы мамилебиз бар. Мисалы мен Тажикстанда баягы барып балдарды мындай мастер класс өтүп антип мынтип турчумун да, 2 жылдан бери баягы чек арадан жеңил элем болду билбейм, ошондон бери бара албай калдым да. Анткени аякта да балдарым бар курсун. Балдар окутуп барып эметип турчумун. Алар менен чыгармачылык эмебиз аябай жакшы. Тажиктер менен жакшыбыз да. Анан өзбектер менен да иштешип мындай жакшы чыгармачылыкта негизи кинодо мындай эме болбойт да, мындай чек ара деген болбойт да биздечи. Жакшы да. Вот ошолор менен атаандаштык бар да.
Çarmaçılık atağındaştı oşulur minen. Antken alar varanda Temir'in kinosu çeyirin istik deyit, Kırgız'ın kinosu da açıttı. Festivallerde. Oşun için biz oşul markası tarmağın hareket kılmıştı. Мен мына жеке көз карашым, ошо биздин кийинки тартып аткан жаштарыбыздын кинолорун карап отуруп, мындай улуттуу теманы көтөрүп, же болбосо ушул улуттук бир мааниси бар фильмдерди тартуу жок койсо да, анан ушул нерсени колго алса болобу? Сөзсүз эле эпостурга же кенже эпостурга тартып эмес, дегиле мындай улуттук идеологиянын чегинде иш кылса болобу деген ой. Аябай жакшы теманы көтөрүп атасың да. Мисалы мен курс мындай эметип набор кылып анан балдарды режиссерлорду окутам да. Менин эң эле биринчи талабым ушу да. Биздин кыргыз киносу биздин жүзүбүз да, улуттун жүзү. Ошондуктан каада салтты билип келгиле дейм. Каада салттын артында силан кыргыз адабиятын окуп келгиле дейм. Анткени алар эмне жөнүндө тартат? Биздин улут жөнүндө, биздин көз карашыбыз, дүйнө болгон улут катары кандай, эл катары кандай, вот ушул нерселерибиз аркылуу башка өлкөлөргө таанылабыз да. Ошондуктан өзүң айтып атпайсың ба, азырчы мына мен редактор болуп иштеп калдым да, тилекке каршы бизде ушул улуттук баалуулуктарга басым жасаган жаштар жок да. Бүт мындай эме болуп калганда такыр эле мындай жеңил желпи. Эң жеңил желпи тигини сүйүп калды анан экинчиси пайда болду деген сыяктуу ушундай бир эмелер болуп калганда бир же болбосо бир криминальный окуяларды историяларды алат ушундай улуттук ба философияны же болбосо элдин эмесин чагылдыра турган мындай режиссерлор тилекке каршы мындай жок болуп атат да. Ошон үчүн жаштарды мен дайыма эме жакшы режиссер болом дегендерге дайыма менин талабым ошо да. Каада салтын артына сил биздин эмелерибизди маданиятыбызды адабиятыбызды жакшы билиш керек да, болбосо эмнен эмечи. Мына өзүң айткандай ошол проблема бар биздечи, ушул нерсе бар да. Анан каада салтты көргөзсө дагы мындай декоративный мүнөздү көргөзүп коюшат да, тереңдиги жок да. Мен ушу көп жылдан бери бутур да проект кылып эметейин дедим элем да, кыргыздын баягы туулуп бул жарык дүйнөгө келгенден тиги дүйнөгө өткүчөптүк ошол каада салттын артына сил ырым жырмынчы бүт баары тартып ушул элге эме кылсам дейм да. Мисалы даже вот кишиге азырчы мисалы илгери эшикти тиги бекитип же эмени бекитип койсоң атабыз урушчу да, уят ачпай болот, уурулук кылып атасыңарбы депчи. Эшиктин бекитип койгону уят болчу да. Анан бирөө келсе эмнеге келдиң деп сурабай атын алып аттан түшүрүп мисалы да, анан чыкканда аткарып аны аткарып койгула дейт, иттен чыгарып койгула дейт. Мындай нерсенин баары унутулуп атат да. Азыр бирөөнүкүнө барсаң элестет, эшигин бекитип алган, тыкылдатсаң эмне келдиң дейт да. Мурун эмне келдиң деп айтчу эмес да, келет айтса айтат, айтпаса жок, сурабайсың эмне келгенин. Анан ошондой кыргыздын улут деп ошону айтат да, улут ушунусу менен улутпуз да, жөн эле баягы кебетебиз кыргыз да, сырткы формабыз. Улуттун уңгусу ошол өзүн алып жүргөн дүйнөгө болгон көз карашы, мамилеси, бири бирине болгон мамилеси, өлүмгө, өмүргө болгон, жашоого болгон нерселер да, мына ушундан калыптанат да улутчу. Туурабы? Дагы элементарно жана айтып атпайбы, этти да жөн жебейбиз да. Туурабы? Ар бир устукандын өзүнүн даражасы менен тартылат. Мунун баары статус, мунун баары бул целый философия. Туурабы? Туура. Мына ушунубуз менен улутпуз. Ушунубуз менен өзгөчө болуп турабыз. А болбосо биз деле мына якуттарга окшошпуз, буряктарга окшошпуз. Мына ушунубузду сактап калышыбыз керек. Тилибизди, улут тилибизди, каада салттын артына сийбиз, мына ушуларды сактап, ушуларды эме кылып турушубуз керек да, болбосо улут катары жоголуп кетебиз. Да, бала бакырабызды жиберебиз Америкага, тияка бияка окуп келет, бирок ушуга сугарып ушуну менен кармап туруш керек. Ушунубуз менен башка элге да кызыкпыз. Мисалы биз деле баягы ютубту же бирде мен ачканда тиги эле элдин мындай салты бар экен, кызык экен деп кызыгабыз го. Бизге да ошентип кызыгышат. Бүгүнкү күндө мына ушул илим менен техниканын жетишкендиктерин көрүп атпайсызбы? Социалдык тармактарда мына интернет айдыгында жаңы жаңы TikTok, ютубка конкурент болуп чыгып атат, ушуга окшогон нерселер болуп атат да. Анан бул интернет бүгүнкү күндө мына телевиденияны телевиденияны толук атаандаштык менен даже керек болсо ушул телевидениян жеңип кетти да. Көп киши азыр телевизор көрбөй эле ушул интернетте отуруп калды. Эртеңки күнү ушул кино дагы ушундай болуп калбайбы? Ошого барат.
барат. Анткени мисалы искусственный интеллект, жасалма интеллект деп атпайсыз, уже сценарий жазып атат. Уже сүрөттөрдү актёрлор деме кылып атат. Ошо барат. Муну бирок формасы өзгөрүлө берет да. Бирок адамдарда албетте бар адамдарда сезимди эмени чагылдыра албайт. Бирок баягы сюжеттин эмелерин барат ошо барат да акырычы. Мисалы телевизор, мисалы менде мына 15-20 жыл болуп калды телевизор жок мендечи. Ошол телефон, интернет бүттү. Азыр көпчүлүк үйлөрдө барсаң, ошол ошо барат баарыбызчы. Мисалы мына илгерки телефон квартира сатканда продаётся квартира с телефоном дечү. Но азыр телефон жок, кереги да жок азырчы. Азыр таң калат, азыр балдарга коюп берсең, бул эмне дейт да? Телефондо. Телефон үчүн ушундай да телефон болду, каткарат да. Мына могу телефон депчи. А тигилер билбейт. Ошондой бул эми баягы акыркы 20 жылда ушунчалык техника ушундай гипер эме болуп кетти, өсүү болуп кетти да. Анан азыр эч мындан качып кутула албайбыз. Баары ошо эмне кылышыбыз керек анан? Эми адам баласы негизи өзүн жашоосун жеңилдеткенге аракет кылып жашай берет экен да. Туурабы? Бирок билбейбиз кээде ошонун аркасы кандай болот, анын аркасында эмне болот, аны да билбейбиз да. Бирок адам баласы ушул өзүнүн жашоосун жеңилдетип мындай кандай десең бир эме кылат экен да. Анын ресурсу азайып баратат. Адам баласы көбөйүп баратат. Каяка барабыз? Анан адам көбөйгөн сайын адамдын жашоосу да ушундай арзан болуп калат экен. Бирок кинотеатрларда кинолор коюла берет го дейм. Эми кино эми бул эми баягы ошол мындай да. Кино деле бул интернет сыяктуу, журнал, газета сыяктуу эле бир инструмент. Адамдын жашоосун, жеке адамдын көз карашын, өмүргө, өлүмгө болгон жашоого болгон көз карашын чагылдырат. Болду эми кино деген бул формасы да. Мына азыр телефонго деле кино тартып атышат, туурабы? Анан бизде азыр мына Кыргызстанда деле кино эки эмеге категорияга бөлүнүп калды десем болот да. Бул коммерциялык фильмдер анан автордук кинолор да. Автордук кинолор деп мисалы кыргыз фильмде баягы Нарк Насилга атасаа улуттук идеология дейбиз, баягы адам баласынын баалуулуктарын чагылдырган кинолор да. А коммерция деп жеңил желпи темалар бар элге мындай 12-13 жаштан бери 22 жашка чейинкилер жөнөкөй жеңил желпи темалар да. Каражат алып келе турган эки эмеге бөлүндү да фильмдерчи. Түшүнүктүү. Рахмат урматтуу Темир мырза, алтындай убактыңызды коротуп ушул биздин студиябызга келип маанилүү маек куруп бергениңизге терең ыраазычылык. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Жакшы жакшы киноолорду жарата бериңиздер. Рахмат, өзүңөргө да ийгилик каалайм. Чакырып туруңлар, келип турабыз. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз ушул Манас эпосун кинолоштуруунун тегерегинде сөз кылдык. Эгерде бул пикирге макул эместер болсо, биздин студиябыз ачык. Биздин студиябызда белгилүү кинорежиссер Темир Бирназаров мырза болду. Эмки эфирден көрүшкөнчө саламат болуңуздар.